Bugün apama atayın inim ökübüz gül dayardap, ушундай кыргыз билеригинен дагы буйрутма кылган болчубуз. Азыр болсо жумуштан чыгып кофе ичкенге келгенбиз. Ушундай сонун сюрприздерди көп-көп жасаш үчүн албетте билесиздер, биз гүл саткан дүкөн ачтык. Гүл колдо турганда апабызга бербегенде кимге беребиз? Биз ачып бербейбизби? Мага тийбесин десе. Ладно. Дасга. Вам кафеда. Anam bu bilerik Anjelika Mırzakul Marlendin apası. Din? Min. Ökerimiz ona kolumuzu katağay. Mağa da son da bilerikte özüm zakas kıldım. Bilerikte A, E, A deyip yazılıp durat. Men yazını bulacak ayım, ayılım, ayılım deyip. Үчөнүн баштамгасы аты башталган билет тандап алдым. Анын ичинде да ушундай айым айлим айлимдин апасы. Оо. Мен жакты. Аталарыңыз болсун. Кызларыңыз болсун. Сонун сонун билеттер өмүр бою.